Президенттік балаты белгіленген ұлыттық филармонияның іші өзгеше қоздылған. Бөбектер таң ертелеп келіп, негізге бөлік башталғанша жаңы жылдық жасалғалардың жанында саяхаттап жүрішті. Майрамдық кешеге балдар өлкенің барлық аймағынан шақырылған. 8 жастан 14 жасқа дейінгі оқушылар келішкен. Айрымдары президенттік балатыға келу, аға шақырылған сезімдерімен бөлісті. Bu kadar dokundum ben öde dokundandım. Birinci işengen çokmun. Cüdayı bir bu sınır geldi. Biz kelip oturalız. Öde cakşınma meydan. Birinciden şu Balat'ın ötürüp jatkan Kırgızstan'ın prezidenti Sadır Japarov Nurgocoyevich'ke rahmatımızı bildirebiz. Prezident ben görüşürgen kuvanam, bugün görüşüm. Oşo suyuntam. Öde son emosiyo oldat hazır. Слёткандайм кичине мындай толкундантам. Мен биринчиден ишенген эмесмин. Анан ишенип анан ушул күндү күткөм. Мага абдан жагып отуп биякта абдан кооз экен. Президенттик балаты окуучуларга чоң күч дем бергендей, келечекте жогорку кызматтарда иштеп, коомчулукка жардам бергенди максат кылгандар бар. Мен кичинекейимден бери ушу премьер-министр болгом келет. Ошо кийин чоң болгон премьер-министр болгондо ушу балдарды ошо президенттик балатыга чакырам. Эжеке айтты бизге. Балатыга барасың даярдан деди. Анан кийин балатыга келип калдым. Жашооңуздарда күлүп жүрө бериңиздер. Эч качан оорубаңыздар жаңы жылыңыздар менен. Садыр Жапаров бу видеону көрүп атсаң да мен сизге жакшы каалайм. Сиз ооруңуз жакшы жүрүңүз. Мамлекет башчы катышкан балатыга өлкөнүн мектептеринен жалпы 1100 бала келген. Анын 125 окуучусу мүмкүнчүлүгү чектелген балдар, 501 региондон келген окуучулар. Башкы балатынын катышуучулары бир нече талаптардын негизинде тандалып алынган. Чүй область андан дагы, региондордон дагы. Ошондой эле баягы биздин коомдук бирикмелер, ошол ден соолук мүмкүнчүлүгү чектелүү балдар менен иштеген ар кандай реабилитациялык борборлордон, ошондой эле стационардык социалдык мекемелерден. Кыргыз Республикасынын президенти Жапаров Садыр Нуржоевич. İşçaranın rasmi bölümünde baldar ülke başçısının şanduk ol çağılar menen tosu alıştı. Algaç konserttik programa koyulup, jaşlık uruluğun jaŋı jıldık mayram keçesi baştaldı. Жаңы жылдык сахна 21-чи кылымдагы сыңарыпке багытталган. Анда Алтын Түйүн улуттук балдар инженердик техникалык академиясынын окуучулары менен биргеликте ыкчам өзгөрүүлөрдүн, инновациялык долбоорлордун доору, билимге терең маани берүүнү, талбай окууну, жоопкерчиликти сезе билүүнү талап кылып жатканы чагылдырылды. Алтынай, сен Бишкекте жашайсың. Мектепте жакшы окуйсуң. Бирок келечекте ким болоорунду билбейсиң. Ошондой эле бөбөктөр ыр би топторунун жана ырчылардын өнөрлөрүнө күбө болушту. Андан соң президент Садыр Жапаров тестер жеткинчектерди жаңы жылы менен куттуктап, окуучулардын мектеп турмушундагы маанилүү окуяларына токтолду. Эл аралык олимпиадалардан жеңип келгениңер, агай эжелерди, ата-энелерди жана жалпы эле өлкөбүздү айтып үткүз, керемет кубанычка бөлөдү, көңүлүбүздү көкөлөттү. Мисалы, узап бараткан жылда республиканын мектеп окуучуларынын химия, математика, физика боюнча түрдүү эл аралык олимпиадалардагы жеңиштери баарыбызды абдан кубандырды. Дүйнө жүзү боюнча 700'den ашык мектептен 10.000'den ашык окуучу катышкан Улуу Британиядагы биология олимпиадасында биздин окуучулар 4 алтын, 5 күмүш жана 5 коло медалга жалпысынан алганда 14 медалга ээ болушту. Бүгүнкү күндө ковидтен кийинки мезгил деп аталган жаңы реалдуулук пайда болуп, дүйнөдө биринчи кезекте билим берүү секторун санариптик технологияларга өтүүгө, STEM предметтерин изилдөөгө, табигый илимдерге, технология жана математикага басым жасоого алып келди. Дал ушул жаатта президенттик балатыга келген окуучулар өлкө башчыга атайы белек даярдашкан. Аны мамлекет башчыга Алим Чынарбеков тапшырды. Садыр Жапаров балдарга өз белектерин дагы берди. Кичине толкунданы машинаны айдап келгенде биз көтөрүп тапшырдык. Сүйүндүк,
президентти көргөнүбүзгө. Жакшы машина экен, Tesla машинасы Кыргызстандын желеги менен, герби менен. Ал эми жаңы жылдык балатынын соңунда президенттин атынан атайын даярдалган балдарга белектер таратылды. Алар жылдагыдан өзгөчө даярдалган. Анда президенттин каалоо тилектери жана кол тамгасы коюлган китеп. Мындан сырткары атамекенди көндүрүүчүлөр чыгарган экологиялык жактан таза таттуу белектер тапшырылды. Кыргызстанда жазылган Сүйүнайт Агаева жана Дил Абубакир уулу, ЛТР, Бишкек.